Жаңа саат KG тартуулайт. Устаз Абдишукур Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан Анас ибн Малик разы болсун Аллах таалаандан мындай дейт: "Дахална ма Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам аля Аби Сайф ал-Хаддад." Абу Сайф пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын баласы Ибрахимди эмизген аялдын күйөөсү. Абу Сайфтын үйүнө кирдик. Ал пайгамбардын Ибрахим баласыны тарбия кылып эмизген аялдын күйөөсү эле. Фахаза Расул саллаллаху Ибрахима фақаббалаху ва шаммаху. Пайгамбар кирип өзүнүн баласы Ибрахим 16 айлык колун алып жыттады, өптү. Баласын эркелетти. Сумма дахална алейхи ба'да залик, кийин бир канчадан кийин кайра бардык. Пайгамбар баласын көргөнү барды. Ва Ибрахим яжуду би нафсихи. Кийинги барганыбызда Ибрахим кыйналып жан берип жатты. 14 айлык бала кыйналып жан берип жатты. Фажаалат айна Расул саллаллаху алейхи вассалам тазрифан. Пайгамбарды карасам, пайгамбар баласын кучактап, көзүнөн мөлтүрөгөн жаштар агып жатты. Факала лаху Абдурахман ибн Ауф радияллаху анху, Абдурахман ибн Ауф деген сахаба пайгамбарга мындай деди: "А анта я Расулаллах? О Аллахтын элчиси, сиз да ыйлайсызбы? Бизди ыйлабай өкүрбөй дейт едиңиз." Пайгамбар факала я ибн Ауф, о Ауфтун баласы, иннаха рахма, бул мээримдүүлүк жашы. Суммат баху би ухра, кийин сөзүн айтты. Бул мээрим жашы. Кийин пайгамбар иннал айна тадма, көз жаш агызат. Вал қалбу яхзан, жүрөк кайгырат. Вала нақули илля ма ярда раббана. Бирок тилибиз менен Аллах разы болгон нерсени гана айтабыз. Аллахга каршы сөз айтпаймын. 14-16 айлык баласы каза болуп жатат. Ыйлап пайгамбарды ыйлаганда сахабалар: "Сиз да ыйлайсызбы?" Бул мээримдүүлүк, көз жашы. Көз жаш агызат, жүрөк кайгырат, бирок тилим менен Алланын тагдырына каршы нерсе айтпаймын. Неге жаш алдың? Бүгүн айтат, калган өмүрүн сага берсин дейт. Өмүрү калган жок, калган болсо жашайт эле да. Кайсы өмүрдө берет сага? Эмнеге жашап кеттиң дейт. Өмүрү бүттү, ажал жетти. Анын ордуга мен кетсем болбок, сен да кетесиң, шашпа. Бул аза күтүү барган жерде инна лиллахи ва инна илейхи ражиун. Биз Аллах үчүнбүз, Аллага бир күн кайтып барабыз. Бетиңди тырмаштын, көкөрөгүңдү айрыштын эч бир кереги жок. Алланын тагдыры. Аллах таала убактылуу бердиби, сүйдүң, эркелеттиң. Аманатты ээси алды. Сага ким берди эле? Перзенттерибиз Аллах берди. Убактылуу сүйөбүз, эркелетебиз. Аллах таала берген нерсесин аса зордук кыласыңбы? Көз жаш агызат, жүрөк кайгырат. Тилибиз менен Алланын тагдырына каршы эч нерсе айтпайм. Я Ибрахим, инна би фиракика ла махзунун. Ибрахим, сенден ажырап калганыбызга биз кайгырып жатабыз деди. Болду. Анан шум ажал алып кетти. Кайда шум ажал? Жөн эле ажал. Бизегилер ушу сөздү да мындай ойлонбойт да. Шум ажал эрте алып кетти. Эрте алып кеткен жок. Вакыт сааты келди, алып кетти. Шум ажал эмес, Аллах таала буйрган, чекесине жазган ажал болот ал.